Дагы бир сүрөттү көрсөтүп, силерге түшүнүктүү болуш үчүн айтып кетейин. Бул адамдын капталынан кескендеги сүрөт. Капталынан. Мына жүрөк, мына өпкө, мына өпкөнүн жанындагы абдан чоң кан тамырлар. Мына көрдүңүзбү, кан тамырды мына чырмоокко окшоп чырмалып, без тамырлар бүт органдарды, кан тамырларды бүт без тамырлар каптап турат. Эмне үчүн? Ушул жака келген керексиз нерсени алып кетиш үчүн. Ушундай булар ушундай болуп жайгашкан. Муну биз көкүрөк көөдөн дейбиз. Муну биз көкүрөк көөдөн дейбиз, а муну биз ич көңдөй дейбиз. Көкүрөк көөдөн менен ич көңдөйдүн ортосунда диафрагма деген абдан жакшы булчуң орган бар да. Диафрагма өйдө көтөрүлүп калса, өпкө менен жүрөктө кандайдыр бир симптомдор пайда болот. Аны ким көтөрөт? Аны баягы эле ичегилер көтөрөт. Ичиңиз көпсө, ичиңиз катса, ичиңиз жүрсө, демек, сиздин ички органдарыңыз, ичегиңиз, ашказаныңызда, бооруңузда, уйку безиңизде, ушул жердеги органдар кызарып, кыйналып турат. Анын жанындагы без тамырлардын баарында шлак толуп турат. Кан тамырдын ичине дайыма былчылдатып жеген кой этиңиздин, май этиңиздин холестериндери толуп турат. Анан булар чоңоет. Бул чоңойгондо диафрагманы өйдө көтөрүп коет. Сиз барып жүрөгүңүздү тарттыңыз, сиз чалкалап жатсаңыз эле, жүрөгүңүздө кандайдыр бир коркуу пайда болду бирөөдө ушундай, или чалкалап жатсаңыз эле, дем жетпей атат. Эмне үчүн? Себеби деген диафрагма муну көтөрүп калган. Эми элестетиңиз, сиздин өпкөңүз менен жүрөгүңүз кысылган жерде иштеп атат. Тарттырсаңыз, тазасыз. А эмне үчүн өпкө менен жүрөккө жалап берип атасыз? Потому что диафрагма, ички өңдөйүңүз диафрагманы көтөрүп калган үчүн сиздин көкүрөк көөдөнүңүз кысылган абалда туруп калды. Ошондо жүрөк өзүнүн ось мындай нормада турган абалынан кичине жылып калат да. Мына мисалы, нормада ушундай турган болсо, бул бир аз мындай жылып калат. Ошол дагы сизге оору берет, кандайдыр бир жүрөктөгү жалобтарды берет. А өпкөңүз болсо, баары жакшы, рентгениңиз жакшы, флюороңуз жакшы, баары жакшы, компьютерный томографыңыз жакшы, бирок сиз энтигесиз, энтигесиз, энтигесиз. Демек, бул жерде баягы эле курсак көңдөйү күнөөлүү. Мына курсак көңдөйүнөн бул жерде кичине эле сүрөт түшүп калыптыр. Мынакей без тамырлар, ушулардын баары чоңоюп, ушулардын баары көтөрүп калды диафрагманы. Эмне үчүн курсакты баскыла деп атам? Эмне үчүн курсак менен дем алгыла деп атам? Эмне үчүн тамакты ичкенде 3 мүнөт колуңарды көтөрүп тургула деп атам? Себеби деген биз диафрагманы ылдый түшүрөбүз. Ошондо сиздин жүрөгүңүз менен өпкөдө зыян болбойт. Мына жөтөлдү да ушинтип кетирсек болот. Демек, курсак менен дем алуу. Мен айтканмын, дем алганда деп, мурдуңуз менен дем алганда ичти чыгарасыз, оозуңуз менен демди чыгарып атканда ичти өзүңүзгө тартасыз. Туура жолу дем алуу кыска эле, а дем чыгаруу көбүрөөк болуш керек. Көрдүңүзбү? 10 секундпу, 15 секундпу, дем чыгаруу көбүрөөк болуш керек. Муну менен биз курсактагы булчуңдар менен муногу органдарды түртүп атабыз. Курсактагы булчуңдар менен ушул жерде без тамырлардын иштешин жакшыртып атабыз. Көрдүңүзбү? Мен эмне үчүн висцерал массаж, висцерал массаж деп безилдедим? Мен башында висцерал эмес, курсакка массаж деп безилдесем, силер көбүрөөк түшүнмөк экенсиңер да. Мен ушуну аттен кылып калдым да. Ушу курсакка массаж, курсакка массаж, лимфа массаж, курсак менен дем алуу, колду көтөрүү. Демек, курсак менен дем алуу, диафрагмальное дыхание дейт. Курсак менен дем алууда азыр мен сиздерге көрсөтөйүн. Каптала турабыз. Мурун менен дем алып атканда курсакты чыгарабыз, ооз менен демди чыгарып атканда курсакты өзүбүзгө тартабыз. Кайра дем алабыз, кайра. Өзүңөргө тартасыңар. Көрдүңүздөрбү? Мына ушул туура дем алуу. Көкүрөк жак, мындай көкүрөк кошулбаш керек, бул туура эмес болуп калат. Бир гана курсактын гана булчуңдары иштеш керек. Мында дагы дем алганда дем алуу 5-6 секунд, 3-4 секундка гана созулат. Кээ биркилер абдан жакшысы 5-6 секунд дем алыш керек, а демди чыгарып аткан көбүрөөк болуш керек, 10, 12, 15, 20 секундка чейин. Демек, дагы баштадык. Ооз менен дем алганда ичти чыгарабыз, неме, мурун менен дем алганда ичти чыгарабыз. Дагы мурун менен дем алабыз. Эми ооз менен дем чыгарып атканда до конца, до конца, дагы, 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 аба калбай калганга чейин. Так, дем алабыз. Так, демди чыгарабыз, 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 до конца, до конца, до конца, до конца. Мына, көрдүңөрбү? Демди алабыз. Так, до конца, до конца, до конца, до конца, до конца, до конца, до конца. Мына эң туурасы, ичти өзүңөргө тартканда ичиңерде оору пайда болгон болсо, ошону 3-4 секундка чейин кармап туруу, 10 секундка чейин кармап туруу. Ичти өзүңөргө тартканда кандайдыр бөлүгүңөрдө оору пайда болот, мүмкүн, ичегинин тушунда, мүмкүн, киндиктин тушунда. Ошол ооруну 5 секундка чейин, 3 секундка чейин, абдан жакшы кармагандар 10 секундка чейин кармап туруу ошол органдагы булчуңдарды иштетүү, кан тамырларды иштетүү, без тамырларды иштетүү. Ушуну менен биз органдарга жардам беребиз. Эми колду көтөрүү. Ар бир тамак ичкенден кийин биз колду 3 минутадан 5 минутага чейин көтөрүп турушубуз керек. Демек, колду өйдө көтөрөбүз, мынандайынан. И ошону, и мына ушул туура. Кайра башынан кылсаң. Демек, биз ар бир тамак ичкенден кийин колду 3 мүнөт же 5 мүнөткө чейин көтөрүп турушубуз керек. Бул деген сөз, биз диафрагманы ылдыйга түшүрөбүз, диафрагманы ылдыйга түшүрөбүз. Тамак ичкенден кийин биз ашказанды ылдыйга түшүрөбүз. Көрдүңөрбү? Түртөбүз, диафрагма ылдыйга түшөт. Мына ушуну ар бир тамак ичкенден кийин 3 минутадан 5 минутага чейин колду көтөрүп туруу, бул эң сонун, дагы бир организмге жардам бергендик ыкманын бири болот деп саналат.